Саламатсыздарбы, бүгүн ынтымактын берүүлөрүн түз эфирде кабарлар программасы улантат. Такыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Жаза аткаруу кызматынан азаттыкка кабарлашкандай 11 октябрдан 12-сине караган түнү Төмөнкө Нурус аймагында жайгашкан номер 53 абактан 9 кылмышкер качып кеткен. Аларды кармоо маалында 3 кызматкер каза таап, бирөө жараталды. Кылмышкерлер жаза өтөө кызматкерлеринин үчөөнү муунту өлтүрүшкөн. Окуя боюнча милицияга маалымат берилип, ыкчам издөө иштеринин натыйжасында 5 колго түштү. Эркиндикте жүргөн 4-өнүн 2 өмүр бою эркинен ажыратылган. Алардын баары диний экстремизм, терроризм боюнча кылмыш жооп керчилигине тартылгандар. Абактан качкандардын көбү Кыргызстанда тыюу салынган Жайшоолу Махти террордук уюмунун активдүү мүчөлөрү экени маалымдалууда. Учурда тиешелүү органдар эркиндикте жүргөн 4 кылмышкерди издөө иштерин улантууда. Октябрда 5-чи чакырылыштагы жогорку кеңеш ишин расмий жабуу аземин өткөрөрүн парламенттин маалымат кызматы билдирди. Бул чакырылыштагы жогорку кеңеш 2010 жылы шайланып келген. 5 жыл ортосунда 2 жолу спикер алмашып, 3 жолу коалиция тарап кайра куралды. 5 жылда парламент 374 жыйын өткөрүп, 1140 мыйзам кабылган. Депутаттарга мамлекеттен бөлүнгөн каражат тууралуу азаттыктын атайын иликтөөсүнө караганда жыл сайын элден чогулган салыктын эсебинен парламентке 800 миллион сомго жакын каражат бөлүнгөн. Ошого карабай төрага Асылбек Жээнбеков бул парламент эң өнөмчүл болгонун белгилеп келет. Эксперттер 5-чи чакырылыштагы жогорку кеңеш кылмыш иши козголгон депутаттардын саны жагынан талаш тартыштары эл өкүлдөр арасында кайым айтуушулары менен элдин эсинде калгандыгын белгилеп келишет. Евразия экономикалык биримдиги дыйкандары күткөндөй натыйжаны берген жок. Айыл чарба продукциялары өлкө биримдикке кошулгандан кийин мүчө мамлекеттерге түз экспортолот деген убадага таянып, дыйкандар жашылча жемиштерди көбүрөөк эгишкен. Тескерисинче, быйыл суроо талап өткөн жылга салыштырмалуу кескин төмөндөп, өтө арзан баада сатууга аргасыз болуп жаткандыктарын айтып даттанышат. Картошка, пияз жана балгар калемпири сыяктуу жашылчалар кеткен чыгымды да актабай жатат. Мүчө мамлекеттерден эмес, орто өмчү ишкерлерден сатып алып кетүүсү да жок эседейт. Кененирээк кабарчыбыз Назгүл Ахунованын материалына. Бул Дукан Сулайманова быйыл өлкө Евразия экономикалык биримдигине кошулгандан кийин айыл чарба продукциялары түз экспортолсо кымбат баада сатамбы деген ойдо жашылча жемиштерди көбүрөөк эккен. Картошканы 25 сотуктан ашыкча экпеген дыйкан бул жылы 70 сотук айдаган. Түшүмү өзү күткөндөй жакшы болду, бирок баасы өткөн жылдагыдан да кыйла арзан болуп кеткен чыгымы да акталбай калды деп бушайман болуп отурган кези. Былтыр мисалы 18-16 сатсак, а быйыл 10 жетип-жетпей чоңун 12 зорго сатып алсабыз картошкаларды. Картошкаларыбыз жакшы, норманий болуп атат, бирок базар баасы да такыр эле төмөн. Биздин эккен нерселерибиздин баардыгы сарптаган каражаттарыбызга эч кандай дал келбей атат. Азыр быйыл дарылар кымбат болду баардыгы, аны деле каптабай мынтип эккен нерселерибиз өтпөй атат да. Болдукан Сулайманова окшоп Евразия экономикалык биримдигине ишеним артып, бирок күткөндөй натыйжа болбой калды деген дыйкандар толтура. Картошка, пияз, капуста, савиз жана балгар калемпири сыяктуу жашылчалар кеткен чыгымында актабай жатат. Мүчө мамлекеттерден эмес ортомчу ишкерлердин сатып алуусу да солгундаган. Мына күздө кирдик, Куда кааласа. Киргенде былтыркыдан арзан болуп атат да сеналары. Азыр президенттин кетет 8 сом 10 сомго чейин оптум алып атат талаадан. А биздин чыгымыбыздын где-то бир 80%ына мактап айтат. Эсептеп келгенде. Эми бизде складтар жок, ошо складтарда болсо жакшы эле. Эми иланжы жок, башка сатыш керек да. Муну сактай турган жай жок. Өкмөт өкүлдөрү айыл чарба продукцияларын биримдикке мүчө мамлекеттерге экспорттоо жанданбай жатканын дыйкандардын даярдыгы жоктугу менен түшүндүрүшөт. Тагыраагы өндүргөн продукциясынын сапатын тастыктаган сертификаттарды алууда аксап жатышат. Буга кошо мүчө мамлекеттердин ишкерлери менен келишим түзүүдө кыйынчылыктарга дуушар болушууда. Мындан башка да тоскоолдуктар болуп жатат. Эгер сабиз берсеңер, бизге сабизди 20 000 тонна гарантия беришиңер керек, что поставка кыласыңар деп да. Анан мелкий оптомго аларга мүмкүнчүлүк жок экен да. Анан алардын баягы бир дагы келип албай калганы, биздикилерин апарып тапшыра албай калган маселеси дагы болушу мүмкүн. Алар баягы ири супермаркеттерге, гипермаркеттерге тапшырганда алардын оплатасын 45 күндөн кийин аласыңар дейт да.
Биз ошол жактар бизде чечилбей калды. Коомдук ишмер Эркин Абдыразаковдун айтымында дароо эле өлкө биримдикке кошулары менен экспорт көлөмүнүн жогорулабашы белгилүү болчу. Өкмөт мекиндикке кирер замат түз экспортко жол ачылат деп жаңылышкан. Мүчө мамлекеттер менен келишим түзүүдө мүчүлүштүктөр кеткен жана толуккандуу болбой калган. Ошол себептүү экспорт көлөмү жанданган жок. Бардык аймактарынан ошо сертификат берип туруп, ошо дыйкандарга шарт түзүп берип, анан экинчиси мына айыл чарба министрлиги бар. Бул айыл чарба министрлиги менен экономика министрлиги булар биздин дыйкандарга баягы клиенттерди таап берип, мамлекеттик деңгээлде баягы барьерлердин баарын жок кылып алып барыш керек болчу. Тилекке каршы бул азыркы кезге чейин ушундай болгон жок. Демек дыйкандар дагы эле болсо өзүнүн кендигин өзү кесип атат. Эгер ушундай темп менен кете турган болсок, биз мына түштүк Кыргызстанга маалым болгон пахта тамек өңдү өтө кымбат баалуу техникалык баалуу өсүмдүктөрдөн айрылып калышы мүмкүн. Абдыразаков кошумчалагандай, Кыргызстандан өндүрүлгөн продукцияларды мүчө мамлекеттерге экспорттоону жолго коюу үчүн 2-3 жыл убакыт керек. Бул жаатта жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары экономика министрлиги менен тыгыз байланышта иш алып барып, дыйкандарга шарт түзүүсү керек. Эске сала кетсек, Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине 12 августта толук кандуу мүчө болгон. Назгүл Ахунова, Азам Бузриков, Ынтымак. Ош шаарынын номер 4-чү Ак тилек аймактык кеңешинин Алмалык айылындагы 25 кожолукка Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан бөлүнгөн 21 дана мобилдик турак үйлөрдү орнотуп берди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Мобилдик турак үйлөрдү жайгаштыруу жана мурда орнотулган чатырларды жыйноо иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинин республикалык өзгөчө куткаруу отрядынан жана Ош шаардык куткаруу кызматы тарабынан куткаруучулар тартылды. Нукат райондук электр тармагы актар ишканасына электр жарыгы менен камсыз кылуу иш чаралары милдеттендирилди. Ошондой эле аталган аймакта жер көчкүнүн кесепетинен көмүлүп калган сел өтүүчү сайды башка нукка буруу максатында техникалар тартылып, казып, тазалоо иштери башталды. Алмалык айылында Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 4 самосвал, 2 кран жана 1 КАМАЗ иш аткарууда. Эскерте кетсек, 13 сентябрда номер 4-чү Ак тилек аймактык кеңешиндеги Алмалык айылында көлөмү 5 миллион метр куб болгон жер көчкү түшүп, турак үйлөрдү басып калуу коркунучу пайда болгон. Кыргызстанда 11-12 октябрда аба ырайы кескин өзгөрүүсү күтүлөт. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. 12 октябрда мезгил-мезгили менен жамгыр жаап, тоолуу райондордо кар түшөт. Айрым райондордо жаан-чачын катуу жаашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 18-23 метрге чейин күч алуусу күтүлөт. Абанын температурасы Ош, Чалабат областарынын өрөндүү аймактарында жана Баткен облусунун дыйканчылык аймактарында 15-20 градуска чейин жылуу, Ысык Көл жана Нарын областарынын тоолуу райондорунда -5 градуска чейин үшүк жүрөт. Мындай аба ырайы айыл чарба иштерин жүргүзүүнү, жайыттарда мал багууну, байланыш кызматынын энергетикалык жана коммуналдык кызматынын ишин татаалдаштырат. Чыгарылышыбызды дүйнөлүк жаңылыктар менен улантабыз. Туристтердин сүймөлчүлүгүнө айланган Римдеги белгилүү Испания тепкичине саякатчыларды кабыл алуу токтотулду. Шаар бийлигинин билдирүүсүндө ага оңдоо иштери жүргүзүлөт. Эми ал жер 6 ай бою жабык турары ачыкталды. Тепкичтердин курулуш иштерине жергиликтүү компаниялар каражат бөлгөн. Андан сырткары Венециядагы Риалто көпүрөсү жана Римдеги Колизей оңдоо иштеринен өткөрүлөт. Римдеги белгилүү Испания тепкичине оңдоо иштерин жүргүзүү үчүн 6 айга жабышты. Капыстан эле бош калган ажайып жер мындагы туристтерге көнүмсүз учуроодо. Өтө кооз, романтикалуу жай. Бирок ал жакка кире албаганыбыз бир аз жакпай турат. Ийгиликсиз күн. Мен абдан капа болдум. Бул тепкичтерди биз бир жума мурун басып өткөнбүз. Аябай сонун экен. Мен кайра дагы көргүм келип жатат. Испания тепкичи буга чейин 1995 жылы толук оңдоп түзөө иштеринен өткөн эле. Шаар бийлигинин билдирүүсүндө ар тараптан тынымсыз туристтердин келүүсү аны кайрадан эле начар абалга келтирген. Тепкичтердин айрым жерлерине жарака кетип, кээ бирлерин өсүмдүктөр жабыркаткан. Оңдоо иштерине Италиянын баалуу буюмдарды өндүрүүчү компаниясы 1,5 миллион евро өлчөмүндөгү каражат бөлдү. Жергиликтүү компаниялар мындан сырткары дагы башка бир нече байыркы жайларга оңдоо жүргүзүп жатат. Мисалы, Венециядагы Риальто көпүрөсү жана Римдеги Колизей.
Испания тепкичи 1723-1725 жылдары курулган. Барокко стилинде жасалып, анда 138 тепкич бар. Ал Пинчо дөбөсүндөгү жайгашкан Тринта ди Монти чиркөөсү менен Испания аянтын бириктирип турат. Бул силерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк ынтымак Чекит Кежи сайтынан таанышасыз. Мен сиздер менен кечки 6:00 чейин коштошом. Бизден алсаңыздар.